Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз адаттагыдай эле илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги берилишин сиздерге тартуулмакчыбыз. Менин жанымда биз урматтаган академик, Улуттук Илимдер Академиясынын вице-президенти, филолог илимдеринин доктору, профессор Акматалиев Абдулдажан Амантөрөв турат. Саламатсызбы, урматтуу академик. Мына ошол көрсөтүүдөн кийин республиканын бардык көрүүчүлөрү көрүп, ал гана эмес өкмөттөн көрүп, баягы кээ бир проблемалар акырындап чечиле баштады да. Бул да ошол илим жана турмуш көрсөтүүсүнүн бир жыйынтыгы деп айтсам болот. Анткени өзүңүз менен сүйлөшкөндө ошо башканы коюп Манасты айтты деп элек. Ооба, анан Манасты айтып деп ошол 2 жылдан бери ошол мына жогорку кеңеш кабылган Манас жөнүндөгү мыйзам, өкмөттүн токтому, анан кийин президенттин указы аткарылып, Сагынбай Орозбаковго 2 миллион сом берилди. Бюджеттен? Бюджеттен. Мына ошо бюджеттин негизинде биз 22 жылдан бери чыгара албай келаткан Манастын академиялык басылмасын жыйынтыктадык. Анда тарыхый окуя болгон турбайбы? 22 жылдан бери болгон. Тарыхый окуя болду. Анткени буга чейин Манастын 1000 жылдыгы учурунда дагы бул китептер чыккан эмес. Ошондо канча деген каражаттар, акчалар кумга сиңген суудай болуп жок болуп кетти эле да. Анан мен ойлойм, ошол сиздерге рахмат. Ошол көрсөтүүдөн кийин мындай бир кандайдыр бир өкмөт тарабынан дагы кыймылга келип, ошол токтомду аткарылып, анан кийин Сагынбай Орозбаковдун буга чейин 180 миң сап жазылган кол жазмалар фондусундагы материал жарык көрдү. Өзүңүз билесиз, баягы бала кезде 50-нчи жылдардын аягында, 60 жылдардын башында биз тамга тааныган мезгилде ата энелерибизге окуп бербедик белек. Мына ошол окуп берген баягы Манастын 4 томдугу чыкты. Манас 2 китеп болуп, мынакей Семети Сейтек болупчу. Бул ошол жерде баягы айтып коебуз, идеология совет учурунда кысымга алган, рамкалаган дегендей мындай депчи. Негизги окуя мына ушул 4 китепте камтылганда. Ушул 4 китеп боюнча мен дагы ушул бала кезде жайлоодо чоң атама 3-чү класста окуп атканда ушул китепти окуп берчү элем да. Анын тарбиялык мааниси абдан чоң экенин көрсө. Ошондо баягыл 2 томдук беле мен азыр эсимде жок. Же 3 томдук беле, анан ушу түзү дагы көк болчу да. Ошондо эске алып анан чыгарган турбайсыздарбы? Бул жерде өңүнөн баштап мына тышкы букабасынан баштап ички сүрөттөрүнө чейин ошол мезгилди камтыдык. Кандай болсо дагы ошондой үтүрүнө дагы чекитине дагы тийген жокпуз. Ошо академик Болот Юнусалиевдин жалпы редакциясы менен Кубанычбек Маликов, Аалы Токонбаев биздин атактуу корифейлер түзүп чыккан эмгектерди жеткирдик да. Бул биздин ойлообуз, бул бир тарыхый окуялардын бири болуп калды да. Анан эми өзгөчө акындар чыгармачылыгында мына биринчи жолу Токтогулдун 150 жылдыгы Түрксой аркылуу белгиленди. Түрк дүйнөсүнүн мамлекеттеринин баягы маданият министрлигинин уюму да бул. Анан ошолорду эми Токтогулду союз учурунда деле көп билгишкен. Союз учурунда да урматташкан. Албетте мына Токтогул жөнүндө 4-5 китеп чыкты. Баягы ырлары жарык көрдү, ал жөнүндө эскерүүлөр жарык көрдү мынакей. Анан анын айтуусу боюнча мына Кедей хан деген эпостун варианты жарык көрдү. Бирок эң башкысы бул Токтогул энциклопедиясы деп айткым келет да. Ушул жөнүндө айтып бериңиз. Анткени Токтогул мындай да, бизде ар кандай энциклопедиялар чыгып келет, районго чыгып атат. Азыр керек болсо ар бир фирма өзүнүн энциклопедиясын чыгарып атат. Уруулар чыгарып атат. Бирок жеке чыгармачыл адамга мындай энциклопедия чыгарыш өтө кыйын. Кыйын, кыйын. Ал биринчиден ошого татыктуу болуш керек. Анан мына орустарда экили энциклопедия бар. Бул Лермонтов энциклопедиясы союз учурунда чыккан. Эгемендүүлүктөн кийин Пушкин энциклопедиясын бир эле жагын чыгарышты Пушкиндинчи. Анан эми ошолорду академиялык коомчулук чыгарды да. Академик коомчулук чыгарды.
Казахстанда, мисал үшін, чығарышты Ауезовтықын 15 жылдап жүріп чығарышты. Анан Жамбылдықын чығарышты. Біз өткенде ошо 150 жылдығына қарата баяқы намысы сойған, чын айталы да, намысы сойған тоқтоғыл энциклопедиясын чығардық. Абдан жақсы болдыр ғой. Тілі дағы, адавиаты дағы, тоқтоғыл қашқан тарих дағы, философия дағы, география дағы анткен тоқтоғыл қаныс жерге барды, қайс жерден келді, қайс жерді қыдырды дегеннен бері бардығын ұшыға шағылдырып, бұл емгек азыр оқу. Тоқтоғыл дезілген импоздордындағы... Бүт-бүт бардығы келді. Егемі тоқтоғыл жөнде жасса, айтса, ұшаның бардығы бұға айты өметті. Әден жақшы кен. Біз әмі мұны ұланты отауыз. Азыр біз мұна тоқтоғыл әме Алықұл Османовтың 100 жылдығына қарата біз дағы бір энциклопедия шығаралды отауызда. Емі мұна ұшының бардығы тенгелі қоғымдық башталғышты істе отауыз. Бюджеттен бір тиын авторлар тиын албайды. Мауыны дағы ұшыл тоқтоғылдың арнамысты жігіттері қаржылашып, ұшыл ұр шығарысты да. Анан мен ойлайым да ұшындай, біз пландық ішті жазы өлі, анан кейін алардың бардығы папкаға салыны өлі, анан сарғайы өлі ұшы жерде қалып атады. Алардағы шығыш керек. Андан шығары дағы ары бір кеше азыр. Бір үш-төрт бағытта іштері жүргізіп керекті. Мұна ұшылардың бірі, біз азыр Алықұл Османов энциклопедиясына кірістік қоғымдық башталғышта. Анан кейін азыр 10 томдық қылып, Айтматов энциклопедиясына, Айтматовтың 90 жылдығына қарата шығарал деген ойыс барда. Пландардың барлық түзілген елшіліктермен, мемлекеттермен байланысқан. Бірақ бізді материалдықтағы, моралдықтағы қолды болып айтады да, бұл шындығында айтқанда, бұл мамлекеттік бір заказ бош керегелі да. Сөзсіз. Бұл заказ бош керегелі. Анкен біз Айтматов арқылу дүйнені танытелік да, дүйнені білетелік да. Мұны ұшындықтан бізде бұл ем текстерден шығарыдағы бір топ монографиялар жарық көрді, алардың бардығы оқу кітеуі аз жетіспей тұрғанда, оқу құралы болып тұрғанда чоң маңызға ие да. Әмі мен өзім үші жерде Шыңғыс Айтматов атындағы мұрын мұндай болшы да, Тіл Адавиат институты деген болған. Союз ұшырында 92 жылы Тіл Адавиат менен Адавиат институты екеге бөлініп кеткен. Ана Манастану және Көркем Адавиатын ұлттық бор-бору деген болған. Шындығында бұл азыр тоқтоғылменен жашап атады. Біз жана, мұна сөз өкөрісі реформа бойынша эксперттің комиссия мүшесі өсті. Мен ойлайым, ұшыл біздің жүзіміз, біздің символымыз академия. Бірақ ұшылының ішінен дағы ұлытты көрсет өттірген. Ұшыл Манастағы, Айтматовтағы, ақындар шығармашылығы дағы, аның тілі, адавиаты, философиясы бардығы үзілдене тұрған мұна ұшылы академия. Дүйінен башқа жеріндерінде ал үзілденбейді. Тұры. Үзілденбейді. Ұшылдықтан ұшыл гуманитардық бағыттағы үлімдерге мұнда бір мамлекет тарапынан чоң қамқорлық керек та. Бұл деген біздің идеологиямыз та. Мұна ұшылар арқылы, мұна сіз өкөрісі айтқандай, Манастан оқып тәрбиелаған сияқты өле, ұшыларды оқып тұрып тәрбиелады. Ұшылар жетпесе, анан біздің оқырмандар қантып тәрбиеланады, қантып аң сезім өседі. Ұшыл жерде абдан жақсы айттыңыз, мен дағы бір өзімін ойымы қошып қойын, мұна ақырқы бір жарым жылда Россия Федерациясында ұшыл тілге, орыс тіліне, орыс адавиатына көңіл бұрып бұл мемлекеттік стратегиялық мәселе қатар көтеріп жүрсетті. Алар айтып атышады. Ұшыл Советтер Союзы тарағандан кейін. Негізгі біздің чоң жоғатуларымыздың бірі бұл шыныңдайлы гуманитардық илімді біз ұшы чар жайыт башаламандықты ұшында кетіріп қойып бұз. Оқушыларымыздан баштап студенттерімізге чейін элементардық баяғындай жат жазу, анан кейін баяғыл сачин еңе, ұшыл орды жазалымай қалышты. Мұнал оқымышты қатары, академия қатары, сіздің ойыңызды білгім келетті. Біз дағы баяғыл бір балекетке түшіп қолмалдық ба, жалпы республикалық кестірілі. Ұшыл, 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 ұшы
биринчи класстан баштап биз 10-чи класска чейин ушуларды өткөрдүк да башыбыздан. Жат жазууда жаздык, сочинение жаздык, изложение да жаздык. Мына ошондон бардыгында адамдын жөн эле эмеси өзүнүн сабатсыздыгы гана жоюлбай, аң сезими да өсөт экен да. Туура. Аң сезими өсөт экен да. Ошону мына жазып атканда, мисалы үчүн бир теманы жазып атканда ошол жөнүндө ой жүгүртүү болот. Ал боюнча баягы өзүңдүн ички дүйнөңдү жазасың, ал ошондо көрүнүп калат адамча. Бунун мен ойлойм, мунун калыбына келтирүү мүмкүн болсо келтириш керек. Анан жанагы экзамен алганда тестирование деген таптакыр мен кабыл ала албайм. Балдарды колу бутун тушап койгон, аны айрыкча мугамдерди. Эме туруп эле анан үч суроо болсо ошонун бирөөнү белгилеп койгон эмне ал? Анда болбой калат бай. Анан экинчи дагы ошо тестированиянын баардыгы мисалы үчүн 10-чу классты бүткөндүн өзү же 11-чи класс бүткөндүн өзү бир майрам болчу эле да. Туура. Ошо учурда аттестат алып, андан кийин окууга тапшырып, ага чейин эле тестированияны өтүп калат дагы баарыбир. Ооба, аттестаттын кадыры жок. Кадыры жок болуп атпайбы? А мурун жок дегенде ошо ар бир эмеде болсо бир балдан кошулчу да, жакшы өтсө ошол жанагы конкурска пайдасы тиет эле да. Вот ушул жак боюнча дагы сиздерден бир жети суранып кетебиз. Атайын бир көңүл буруп, ушул Илимдер академиясы, ушул сиздердин институт, өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтасыздар деп ойлойм. Себеби бул абдан маанилүү маселе. Өтө анан мындай да биз өзү ушул дагы өзүбүз окумуштарда бусуп атабыз да. Мына кээ бирде жөнөкөй терминдерди которуп атабыз. Эми бул баарын эле кыргызчалатып салабыз дегенде болбойт. Ооба. Мисалы үчүн ал биздин эмеде колдонуп жүрсө, аны эски сөздөрдөн алып, анан кайта активдештирсек болот. Анан эми сырттан келген эл аралык сөздөрдүн баарын эле жөн эле которуп салсак, кээдигир газеталар түшүнбөйсүң. Атом менен электрон дегенди которушун кереги жок. Кереги жок, ооба. Ошондой маанисинде. Кереги жок да. Анан мисалы үчүн мына мен айтарым деген мына бул сөздүк жөнүндө дагы айта кетейин. Ушул жөнүндө айтсаңыз. Мына ушул сөздүктөр мына союз учурунда 69-жылы 60 мун эмес мурункулары 69-жылы Лениндин 100 жылдыгына 70 жылды 100 жылдык болот. Ошого карата бизде чыккан биринчи экинчи том болчу. Бирок аларда болгону бир 50,000 сөздүн тегерегинде болчу. Кийин 84-жылы кыргыз тилин түшүндүрмө сөздүгү бир томчук чыкты, ада 25,000 эле сөз болуп калды. Ошондон бери кыргыздардын өзүнүн сөздүгү жок мындайча айткандачы. Карасаңыз кандай таң калыштуу. Канча жыл болду? Мына 84-жылдан азыркыга чейин алганда 40 жыл. 40 жыл. 40 жыл бизде бир сөздүк чыккан эмес да. Мына ошолордун эмесин алып биз өткөндө кыргыз тилинин сөздүгү деп эки томдук чыгардык. Мында ошол 60 миңге жакын сөз кирди. Анан биз мурда партиядан, съездеринен, анан эмелерден тиги генеральный секретарлардан алып мисал келтирчү да ар бир сөзгөчү. Биз алардын баардыгын алкыштадык. Конъюнктура кетип конъюнктура кетип саясат таштаган сөздүк эмес, накта азыр пайдалана турган сөздүктү чыгардык. Жакшы болгон турбайбы? Эң жакшы. Мен муну айтып атканым себеби муну ошол бул сөздүктү мен өзүм демилге кылгам. Муну айтып коюш керек баягы. Туура туура. Алар ушул атынан чыкты дегендейчи. Анан бул сөздүк жөнүндө дагы айткым келип атат. Мына орусча кыргызча сөздүк. Мына өзүңүз билесиз, Юдахиндин сөздүгү 57-жылы чыккан. Ошол боюнча кайта дакылар басмалар бизнес кылышып ошону эле кайта копировать этип. Себеби талап көп да эл. Копировать этип чыгарып атат. А бирок андан бери канча жыл 50 жыл өттү. 50 жылдын ичинде эл жаңыдейт. Анан жаңы сөздөр кирип атат. Күн сайын жаңы сөздөр кирип атат, чын айтканда азыркы учурдачы. Анан мурунку сөздөрдүн мааниси дагы кеңейип атат. Мисалы үчүн кандидат деген сөздү алалы да мына. Кандидат дегенде мисалы үчүн азыр талапкер деп койдук, э? Талапкер деп. Мисалы үчүн депутатка талапкер десек жарашат, отурсокчу. Анан илимдин талапкери деп айта албайбыз да. Түшүнүксүз. Филолог илимдердин талапкери дебейбиз да. Филолог илимдердин кандидаты деп ошол көрүнөр маанисин мындай ажыратып кээде Юдахиндин баягы өстү да, аң сезими өстү да. Ошо эмеге жараша
мезгил жараша сөздөрүнүн мааниси да көбөйдү. Мына ошентип азыр бул жерге 4 томдукта 80 000 сөздү. Юдахинин ушунда канча эле? 55 000 болчу. Мына ушундай болду. Анан дагы бир эң намыстуу болуп иштеген биздин коллективтин баса белгилем келет. Бул Махмут Кашкары менен Жусуп Баласагындын эмгектери болчу. Ошол жөнүндө айтып бериңиз. Анткени мындай болуп калды. Мен тарыхка бираз кайрыла кетем. Мен Казакстанга барсам, Сейит Аскарович деген адабият жана искусство институтунун директору бар, академик. Ошол киши экөөбүз отуруп, анан бул Баласагын биздики, Фараби биздики, Махмут Кашкары биздики деп мындай ар ким эми бул орток. Ал бардыгыбызга тиешелүү. 11-чи кылымда, 12-чи кылымда. Ал орток эч ким. Бирок ошондон ичинен көбүрөөк биздики деген дагы болбойт да. Анан мен талашып кеттим. Анда мен Манастан көркөм адабияттын улуттук борборунун директору элем. Анан жок, бизде Махмут Кашкары деген университет бар. Жусуп Баласагын деген университет бар. Баласагын биякта токмокто толду, Махмут Кашкары тоңдо толду деп айтып атам да. Анан бир маалда помощник жардамчысын жиберибиптир окумуштуу катчысын. Барып эле 4 китеп алып келди. Махмут Кашкарин анан Жусуп Баласагындын китептерин алып келди. Алып келди эле мынакей деди. Өздөрүнүн чыгарган. Мына биз муну 60-жылдай чыгарып коебуз. Азыр Аскар Экөбаев деген доктор филологиянын доктору кайтадан карап чыкты, чыгарды. Кана силердики деди да. Алып келчи мага деди да. Анда мен биякта иштеп атам, тилдин анысы проблемасын билбейт элем. Анан келип эле кийин кошулгандан кийин мен мына Абдувалиевди чакырдым, Ибрагим Абдувалиевди чакырдым. Ибрагим Абдувалиевич, ай, барбы? Десем айтат, жок дейт. Көрдүңүзбү? Анан кириштик да. Азыр эми ошентип жана баягында сиз дагы Токоев профессор менен сүйлөшпөдүңүзбү? Ооба, ооба. Өзүн чебир көрсөтмө болот. Ошондо Махмут Кашкарынын мына эки варианты түрк сөздөрүнүн Токоев профессор баштаган котормонун бир варианты пайда болду, анан Абдывалиев баштаган бир варианты пайда болуп, улам такталып атат. Анан эң башкысы мындай да, бул жерде түрк Махмут Кашкары ал тилди гана мурас эмес, бул адабий мурас. Анткени ал жерде көптөгөн макала кап, 294 макала кап бар, ырлар бар, кошоктор бар жана башка да. Эми ошолорду биз бүгүнкү күнгө салыштырып көрдүк да, канчасы эквивалентий экен. Биз менен далма дал келсек 80% макала каптар ушу биз колдонуп жүргөн кылымдардан бери колдонуп келген макал лакаптарда. Анан ошол сыяктуу эле Жусуп Баласагын ушунда болду да. Анан мен айттым Махмут Кашкарынын университетине, ай, силер Махмут Кашкарынын атын эле алып жүрөсүңөр, ой, каны чыгарбайсыңарбы деп ошол мезгилде айткан да, ошол мезгилдеги директоруна. Анан Жусуп Баласагын ректоруна да айттым, ай, улуттук университет, ай, Баласагынды алып жүрөсүңөр, кана Баласагын жөнүндө бирдеме барбы десем, Артыкбаевдин баягы ал Качым Артыкбаев Баласагын жөнүндө көп жазды, ошо атын койдурду. Но бирок мындай Махмут Кашкары Баласагындын кутаткуу билигинин илимий эмес жок экен да. Козбек чыгарды, ал көркөм көркөм эмеси, котормосу деп. Анан кийин биздин институт анан албетте мурун иштеген ушул жерде мурда ошол колун алып жүргөн бизде маркум Сагал Сыдыков деген агайдын кол жазмасын жыйнап ал дагы чачылып кеттир, ар ким ар кандай көтөрүп кеттир. Ошолордун баарын жыйнап отуруп анан кийин 3 томдук кылып чыгардык да. Могул жасалган иштердин баардыгы чынында эле бул тарыхый биздин чоң бир ресурсубуз да, мен ушундай түшүнөм да. Ушунун баардыгын эми кийин дагы жоготуп жибербеш үчүн, ар кычыктан издебеш үчүн бир электрондук вариантын жасап атасыздарбы? Жасап атабыз. Экинчи суроом, жаштар келип атабы? Мына аркабызда мына экөөбүз да 60-га чыгып калды. Аркабыздан келаткан балдарга мына шарт түзүп берип коюпсуздар. Ушул акыркы 23 жылда 1000 жакын китеп чыккан болсо ушул эле институттан. Демек артыбыздан балдар, кыздарыбыз келип уланыш керек да буну. Ошол маселе кандай болот? Биринчиден сурооңузга ал толук бойдон ар бирин электронун даярдап атабыз. Кылымдан калыш керек да. Жакындан баштап керек болсо ошол сайттарга бере баштайбыз. Биздин өзүбүздүн планыбыз, анткени жок деген азыр кичине кармап турабыз, анткени китепке кичине кызыгуу болсун депчи. Болсун. Антпесе баардыгы электронный алып алат дагы китептин эмеси өзүн актабай калып атат да. Китепти биринчи окуп ошол аң сезим кириш керек да. Бул биринчи, аны жасап атабыз. Жакшы. Экинчи, жаштар чындыгында бир 4-5 жылдан бери келип калды.
урматту Абдылжан Амантурович, мен дайыма сиз менен ушундай мектешкенде чоң ушундай кубанычка бөлүндүм, себеби жогорку интеллектуалдык деңгээлде аңгеме болот да. Ошондуктан сизге чоң ыраазычылык билдирип, биздин илим жана турмуш теле берүүбүздүн атынан, жалпы эле илимди сүйүүчүлөрдүн атынан кажыбас кайрат ээрк болсун сизде. Ушуну менен теле берүүбүздүн бүгүнкү маегибиздин биринчи бөлүгүн аяктайбыз. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.